Кыргызстанда өткөн альпинисттердин эл аралык фестивалы жыйынтыкталды. Бир нече өлкөдөн келген спортчулар чүйдүн Аларча капчыгайындагы чокуларды багындыруу үчүн күрөшкөн. Таймаш жарым айга созулуп, кайгылуу окуя менен коштолду. Жарыш учурунда орусиялык спортчулар аскадан кулап, ажал тапканы дагы болгон. Теманы кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев улантат. Альпинизм боюнча атандашкан спортчулар карды жиреп, катаал шартта конуп түнөп отуруп, жеңишке жетүү максатында аска зоону багындырат. Тоого чыгуу үчүн атайын жолдор каралган. Бир нече өлкөнүн альпинисттери кыргыз жеринен күч сынашууга келген. Мелдешке 5 өлкөнүн командалары катышты. Спорттун бул түрү опурталдуу, кырсыктап ажал тапкан альпинисттер көп учурайт. Алар чагап чыгайындагы мелдеште спортчулардын үстүнө таш кулап, бир мерт кетип, 2 адам жаракат алды. Кырсыкка кабылгандарды тигичме алып кетти. 14 күнгө созулган мелдеш аяктап, жеңүүчүлөр аныкталды. Башкы орундарга Орусия, Украина жана Кыргызстандык топтор ээ болду. Этот чемпионат он был такой необычный. Атаандаштар күчтүү болду. Биз бул мелдешке катышууга 2,5 айда даярдандык. Машыгуу жемишин берди. Кыргызстандын тоолоруна келип эле жүрөбүз. Шарты абдан катаал. Өзгөчө кыш кызын келген адамдын аң сезимин бекем болууга тарбиялайт. Мы тренировались. Аларча капчыгайы улуттук парк гана эмес, альпинисттердин лагери катары да таанымал. СССРдин альпинисттер мелдеши акыркы ирет союз тараган жылдары дал ушул жерде өткөн. Ал салтты кайра жандандыруу демилгеси колго алынган. Последний чемпионат СССР проводился. СССРдин альпинисттери 1947 жылдан бери мелдешип келген. Союз тарап баары токтоп калган. Мындан 5 жыл мурун ассоциация түзүлүп, кайрадан фестиваль уюшула баштады. Бул жолу 20 топ катышты. Ал эми Аларча мурунтадан бери эле дүйнөлүк альпинизмдин борбору катары таанымал. Это мероприятие, международный фестиваль. Бул жердин шарты, тоонун шарты, жайгашканы, баары тең эң ыңгайлуу, транспортко да ыңгайлуу, тоого чыкканга да ыңгайлуу болгондуктан Россия Федерациясы бул жерди тандап алышты. Себеби дегенде биякта корона деген Бачичекей деген, да көп-көп чокулардын баары чакан бир жерде жайгашкандыктан бар жерде бул жерден мелдеш өткөрүүгө эң ыңгайлуу жер деп эсептешип ушул жерден келишти. Аларча паркында бардык шарттары менен мейманкана иштейт. Ордо калага 45 чакырым, ал эми бийик аска зоолорго өтө алыс эмес жайгашкан. Бул жерге альпинисттерден тышкары чет элдик туристтер көп каттайт. Уланбек Тиканбаев, Аскар Улан уулу, Коомдук Биринчи канал.